Энергияга, мотивацияга алданба. Бул жок нерсе, аба нерсе. 3 күндүк, 2 күндүк, бир күндүк, сааттык нерсе булар. Менде дисциплина, туруктуулук бар. Туруктуу бол, ар бир нерседе өжөр бол. Жөн эле кар эригенде, күн чыкканда эрип кетет го, ошол сыяктуу эрип кетпе, мекендешим. Бир нерсеге жеткиң келди, бар, ал, жет. Эшиктер ачык турат, эч бир эшик жабык эмес азыр, баардыгын ачып. Азыр адамдар бүт жалкоо, жатып алган учуру. Кичине эле басып койсоң, адамдардан өтүп кетесиң, чуркасаң, асманга учуп кетесиң. Айтайын дегеним, баары жоктуу мүмкүнчүлүктөр бар, көп нерсе кылып койсоң болот. Мотивация адамды алдаш, 2 саат, 3 саатка мындай ордуңан тургузуп коет. Бирок туруктуу болбосоң, ой, башым ооруп атат, ой, бутум ооруп атат, ой, кыгым келбей калды, ол курсагым тоюп калды, ол мындай мындай деп шылтоолорду өзүңө өзүң издей бересиң. Качан сенде максат болбосо. Максат болсо, максатка жете турган жолдорду, проектилерди кыласың. Биринчиси окшобосо, экинчи жол, үчүнчү окшобосо, төртүнчү жол, бешинчи, алтынчы жолдорду өзгөртөсүң, бирок максатты өзгөртпөйсүң да. Себеби сенде туруктуулук бар. Туруктуу болгон адам эмне ойлобосун, ошол максатыга жетет, себеби ал туруктуу, жетмейинче койбойт да. Куду мына жолго окшош, карасаңыз, бир жол, бир лампочка до конца, акырына чейин, аягына чейин бир жол бар баардыгыбызда. Максатыңа жет, мекендешим, максатыңа.